технологиядан адамдарды түтүнгө эмес, буушкада деп алдап үйрөттү. Аны тек эркектер эмес, айылдардын басым бөлүгү да шегет. Жасөспүрүмдөрдө бул өнүмгө катты үйрөндүм. Аны окуучулар курамында кандай өнүм зыян бар экенин билмейт. Аны шеккенден кийин ал баланын, ал жасөспүрүмдүн денсаулыгына эмне болот? Анын курамында никотин бар. Өнүмдү чыгаруучулардын максаты анын сатылуунда, анын өтүп кетүүндө. Bunu ona kaydan alat. 21 jaşka tolmagan jasöspürümdörgө satuuga katan tıyım salınган. Al onu ıstanıp jatkan eşkimde jok. Okuuçular, sizlerge aytarımız, bunday zatka ziyan, электронный темекі, кальян, баска да темекі, наркотик деген заттарга мүлдем жоламауларыңызды сұраймыз.